Кыргыз тили, эне тилим, менин тилим. Жандай көргөн жакшы тилим, кайда барсам жүрөгүмдө унутулбас кыргыз тилим. Эне тили эң ардагым турмушта, элчи болгон эгемендүү кыргызга, эл журт үчүн өрнөк болмок турмушта, эне тилге зор эстелик тургузса. Улуу тил деп доор арытып келебиз, урпактардан урпактарга беребиз. Жердин үстү канча болсо чен эле, эне тилдин учкайры ченелбиз. Улуу тил деп доор арытып келебиз. Буга чейин айтты далай акындар. Антсе дагы мен айтууга акым бар. Кыргыз тилин сүйлөгөндөр кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Кыргыз дебейм, кыргыз үчүн көксөбөгөн максаты. Кыргыз дебейм, элди бөлгөн, жерди бөлгөн аймакты. Кыргыз дебейм, өз тилиңди сүйлөбөгөн адамды. Кыргыз дебейм, сатып жүргөн өз мекенин, байракты. Кыргыз тилин орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн арабызда жакшымандар жок экен. Таза туруп баттык окшойт санаага, ак нерсени алмаштырдык карага, ата дешти алмаштырып папага, эне дешти алмаштырдык мамага.